Саламатсызбы, туугандар! Мына, балчелек үйрөнөм деп баштасаңыздар, биринчи эле жумушубуз биздин мына февралдын аягы. Мына, балчелекти ачып көрөбүз. Мына, көрдүңүздөрбү, арулардын могу артында балы бар. Булар күн жылыгычакты кенен жашап чыгат. Кийинки челекке өтөйлү. Мына, мондай кылып ачып көрөсүз. Мунуку арт жагында уже мына аз экен, көрдүңөрбү, бир аз эле калган. Мындай челекке мына мондай канди болот. Бул сахарный пудра менен бал аралашып жасалган болот. Ошону мындай кылып бир аз тешип туруп, үстүнө коюп коесуңар. Болду. Мына, буга дагы мына балы жоктор монтип ызылдап баштайт, бал аз. Буларга дагы азыркы учурда ушул жанагы кандини эле беребиз, болду. Башка эчтеке жумуш кыла албайбыз күн жылымайынча. Буга да азыр канди салып коелу. Мына, мындай канди алып, жагына мындай кылып салып туруп эле жаап коебуз, болду. Эми 2 жумадан кийин, 10 күндөн кийин күн жылыганда жолугабыз.